Ош мамлекеттик университетинде биринчи курска кабыл алынган студенттер үчүн сабактар өтүлөт. Анын негизги себеби жаңы киргизилген системага өтүү тоскоолдуктарды жараткан. Быйылкы окуу жылынан тарта биринчи курстун студенттери предметти жана окутуучуларды тандоо мүмкүнчүлүгү берилген. Бирок тандоо толук бүтө элек. Студенттердин айрымдары бул система жакшы десе, айрымдары мугалимдерди адашып тандап алуу мүмкүндүгүн айтышууда. Сабактар өтө жакшы. Эми башталдыңыз. Эми башталды. Жана тандоо окугун тандадыңарбы? Ага, тандадым. Кантип тандадыңар? Бул жактан сурайбыз. Кантип тандадыңар? Через приложение тандадык аны. Нени? Через приложение тандадык. Ошмо деген студентте ошону тандадык. Жок. Мисалы кандай экен? Мисалы кирдиң, атайын приложение бар экен, кирдиң, эмне кылдыңар? Парк мугалимдер тандады го өзгө жактан. Кантип чактырдыңар? Ошол видеосу бар да, видеосун аркылуу көрүп баланы видео аркылуу көрүп, сабак берген көрүп, список жазылган. Ошол аркылуу тандап чыктык. Бирок мисалы студенттерге кайра тандоо укугу бар экен? Ооба, бар экен. Эмечи, жанагы мугалимдер тандоо кандай болот? Мугалимди тандап бүттүк. Кантип тандадыңар? Телефондон эле агайлар ушул ушундай деп маалымат берди. Силерге мисалы муну тандасаңар болот же муну тандасаңар болот деген маалымат? Жок, агай эч кимди мындай тандагыла деп көрсөткөн жок, өзүбүз сүйлөшүп группа менен тандадык. Группа менен сүйлөшүп тандадыңарбы? Бирок ар ким ар кимди тандады. Сабактар жактыбы? Ооба. Бул системага окуу жайдагы окутуучулардын арасында каршы болгондор да арбын. Алар окуу жайдын мындай кадамын популисттик аракет катары баалашууда. Анткени окутуучуларды тандоо иш аракети да калыс жүргүзүлбөй жатат деген пикирде. Быйылкы жылы 5 жогорку окуу жайына өзгөчө статус берди. Ош мамлекеттик окуу жайы өзгөчөлүктөрдү алдыда биз баштайбыз деген. Бардыгына биз флагманбыз. Бизди көрүп бар ошол системага өтөт деген таризде популисттик кадам менен биринчи баштады. Биринчи курстарга мугалимди тандоо укугун киргизип койду. Элестеткиле, биринчи курс студенттер кимди тааныйт? Бул жерде таптакыр туура эмес тандоо жүрүп жатат. Мен муну 100% айта алам. Эгерде 2-чи, 3-чү, 4-чү курстун студенттерин тандоо укугун жүргүзсө, анда башкача болмок. Анткени ал студенттер мугалимдердин ким экенин билип калган. Азыр деканат менен кураторлор маселени чечип жатат. Кимдин тааныш тамыры, куда сөөгү, дос тууганы болсо, алар тандалып жатат. Бул калыстык эмес. Билим берүү тармагында эксперттер бул жакшы багыт экенин баса белгилешип, бирок окутуучулар жөнүндө студенттерде кенин маалымат болуусу керектигин айтышат. Европа өлкөлөрүндө окутуучулар бул системага жылдап даярданып, топтогон билим тажрыйбасын үгүттөп, жайылтуу үчүн жылдап аракет көрүшөрүн белгилейт. Мен Борбордук Америка университетинде иштегенде аякта ушу курсу по выбору деп КПВ электив. Ал мисалы биз 10 сабак ачабыз, 10 мугалим ар ким өзүнүн сабагын реклама кылат, жарнама кылат. Сонун красивый постер жасайт, социалдык тармактарга, студенттердин фейсбук группаларына, имейлдерине, бүт жака жерет, коридорлорго асат. Мындай эме постеринчи бул курсту алгыла, мындай базарга алып чыгып товарын саткандай эле курстарын реклама кылышат да. Анан студенттер тандайт, ал курс керекпи, кереги жокпу, ал курстан эмнени үйрөнүп чыгышат, learning outcomes деп коет да, окутуунун жыйынтыктары, результаты обучения, кандай навык, көндүм, жөндөмдөрдү алып чыгат, кандай способностторго ээ болот бул курсту алгандан кийин, эмнени үйрөнөт деп баарын жазат. Аларды окуп туруп анан тандайт да. Же мугалимди да карайт, мугалим ким, анын научный степени барбы, практикалык багажы барбы, ошону да карайт да. Методика обучениясы кандай, ошолордун баарын карап туруп анан тандайт да. Анткени менен окуу жайдын жетекчилиги мугалимдердин койгон дооматтарын четке кагат. Бул система менен алдыга карай жылуу, коррупция, студенттердин укугун тебелеген көрүнүштөргө чек коюлат деген ойду карманышууда. Мына азыр бизде эч бир прокурор, эч бир сот, эч бир ректор, эч бир проректор, декан, кафедра башчысы жоя албаган сессиядагы паракорчулукту студенттер жоёт. Мына көрүп турасыздар. Мына ушул мына бир 2 жыл айлансын, мына ушул 2 жыл өткөндөн кийин бир да мугалим сессияда пара ала албайт. Биз мына азыр Кыргызстандагы бүт ата энелердин талабы ушул болуп атат. Мына сессия мезгилинде мыйзамсыз иш аракеттерди токтотпойсуңар деп, мына буга чейин биз да токтото албай келдик да, туурабы? Мына эми азыр студенттер токтотот муну. Эгерде окутуучу мыйзамсыз нерселерди талап кылып койду, мына анкетирлөөдө жазат,
жогорку курстар, төмөн курстарга менен байланышат. Биз WhatsApp группалар түзөбүз ар бир адистиктер боюнча. Бири-биринен маалымат угуп, мындай эме болду, жоюлат бул эми. Мына ушул система ошону жоёт. Дагы бир мунун системанын артыкчылыктары авторитардык педагогикадан окутуучулар гумандуу педагогикага өтөт. Окуу жылы башталгандан тарта окуу тартиби өз нугунда кетпей студенттерге сабак өтүлбөй жатканын моюндашат. Бирок окуу жылынын аягында эки жума сабактар кошулуп өтүлөрүн да убада беришүүдө. Мен адашып калгандан кийин, бирок менин ошо биринчи курсту бүткөнгө чейин тандоо укугум болду, жок. Быйылча жок. Буйылча жок. Себеби эгерде мына тандатпайт эле окутуп жүргөндө биз кафедра башчысы мына ал группага мына ал мугалим жоопту ошол берет деген бөлүп койгон мугалимдерди унчукпай эле окуп келбеди беле. Эми буйылча эч нерсе болбойт, окуп тура берсин. Анан биз азыр мына бул буйылгы мына ушул система биринчи эле өтө атабыз. Анча мынча кемчилдиктер менен кошо өтөбүз. Жаңы киргизилген системада студенттер окуу предметин жана окутуучуну тандашат. Бирок бул убакка чейин биздин редакцияга кайрылган окутуучулардын саны ондоп саналат. Ал эми азыркы учурда биринчи жарым жылдыкка карата канча окутуучу тандалып алынган боюнча так маалымат чыга элек. Ош мамлекеттик университетинде 30 миңден ашуун студент, 3 миңге чукул окутуучу бар. Даткабек Шабданбек уулу, Алтымышжан Темир уулу, Т-Медиа жаңылыктары.